Опора келген, эки опора келген. Почти бир эки опора. Эмне трансформатор? Сол бурчта экен, көрдүңбү? Защитасын баарын талкалап алып кетиптир да. Выключательдер эмеси, мындайча айтканда, медь сыяктуу нерсенин баарын чыгарып кетиптир да мындай. Бизге азыр чечим чыгарып туруп, как есть акты, дефектный акты түзөт балдар, бүт баарын бир жерге бир жуманын ичинде баарын обследование, ар бир курумдун ичинде эмне бар, эмне жок деп атат. Бизге баланска өткөрүп бергиле. Болду. Эгерде баланска өткөрүп берсеңер, биз бияка акчаны отвлекать эткенге да мүмкүнчүлүгүбүз болот. Силер биринчи инвентаризация кылып чыккыла, эмнеси жок, эмне жок. Анан биз анан баштайлы анан. Ооба. Мына биздин 800 гектар жерибиз бар. Свет жок, эл келбей атат да. Кудай кааласа, могу сиз свет эле берсеңиз, бул жак эл башы менен толот да. Шыр эле толот. Мындай дейли, биз проект менен стройка кылалы, эртең кайра перенос. Жок. Жол, көчөнү көчө кылып, ошону кылалы. Калган оборудованиясын азыр заявка бересиң, биз ал жагын эме кылабыз, даярдайбыз. Ошо кудай буюрса, жаңы жылда шыраак берүүбүз үчүн. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Биз эмне керек болсо, ошону айтабыз. Азыр могул жерде 800 гектарга 3000 киши госактысы бар. 3000 кишини жок дегенде бир семьядан 5тен киши болсун, 15 миң киши. Тетиякта бир 50 высотный үй курулса, 100 квартирадан 5000. Ар жак бери жак болуп 100 миң киши келет бул жерге. 100 тысяч. Еще буякта областтык бар. А буякта областтык бар. 100 миң киши келет. Азыр шаарда батпай атабыз да. Шаар, областтык. Сууну чечтиңер? Суу чечти уже, чыкты уже, кудай кааласа. Водоем. Чыкты уже суу. Свет болсо. Свет эле эмес, болду. Чоң рахмат, ак жол. Чоң рахмат.